Адамдар эмне үчүн ар башка, бирок ишеними, дини дагы башка, баардыгы бир дин менен жашай албайт? Алла Тааланын каалоосу. Мусулман болгонуңузга шүгүр кыла бериң. Сиз деле караңыз, бир ата, бир энеден канча бир туугансыңар? Беш, үч уул, эки кыз. Бир атанын суусу, бир эненин каны, бешөөң бешөөгө окшобой эле турасыңар го. Бул Алла Таала. Болбосо ошол эле суу, ошол эле кан, ошол эле ата, ошол эле эне, үчүнчүсү жок. Баарыбыз бири бирибизге окшобойбуз. Пейли бөлөк, өңү бөлөк, характери бөлөк. Бирөө математика, бирөө нары жакта историяны көп окуйт, туурабы? Үй бүлөңөр кандай, барбы ушундай? Алла Таала, алхамдулилля, адамдардын баардыгын ар кыл кылып койгон. Эмне үчүн? Бири бирин таанып, бири бирин жакшылыкка чакырыш үчүн. Куранда айткан муну: я аюханнас инна халакнакум мин закарин ва унта ва жаалнакум шууба ва кабаила литаарафу ин акрамакум индаллахи аткакум. Эй адамдар, биз силердин баарыңарды бир ата, бир энеден жаратканбыз, кийин улут, эл, уруу кылып бөлүп бөлүп койгонбуз. Эмне үчүн? Бири бириңердин маданиятыңарды, урп адатыңарды тааныш үчүн, бири бириңерди жакшылыкка чакырыш үчүн деп. Ошон үчүн бул дүйнө сыноо дүйнө. Ыйманга келесиңби, келбейсиңби, ошо сыноо. Баардыгы бир динде эмес. Дамла, жети дубан область поколения болуп чогулган акча чогултканы бирөө ыраазы, бирөө нааразы. Ушул нерсеге жооп берип коесузбу? Мындай да, бизде шариятыбызда ар ким өзүнүн эрки менен бергенге ыктыярдуу, милдеттүү эмес да. Милдеттүү только бул закат, а калганы карап туруп, машалла, колуңуздан келишинче 1 сом чыгарасызбы, 1000 сом чыгарасызбы, аны биз таанылаганга, башка нерсе кылганга акыбыз жок. Ошон үчүн мына нерсени бири бирибизди мажбурлабашыбыз керек. Мен ортолук акчаны чогултам, өзүмө керектүү убакта колдонуп, кийин убагында толуктап койсом болобу? Ошо ортолук акчаны кимден чогултуп атасыз, ошолордон уруксат сураңыз. Ошолор эгерде макул, иштете бериңиз десе, анан иштете аласыз, болбосо акыңыз жок. Устаздардын сабак баяндарын интернет аркылуу жөнөтүп турсак, милдетибизден кутулган болобузбу? Эскертүү максатында. Кичине кичине кутулган болосуз, бирок, альхамдулилля, совсем эмес да, эми жок эмес да, бар. Ажеке, Алла ыраазы болсун баарыбыздан. Дагы кайсыл мечитке барасыз? Иншалла, кудай кааласа, бүгүн канчанчы күн болуп атат? Базар күнбү? Төртүнчү күнү Кашкари, Бишкекте мечитке барам, иншалла. Биз келдик го, эмне, сиз барсаңар болбойбу экен? Мен 96-жылы Меккеден бир дааватчылар келип калды, арабтар. Мен борбордук мечитте, Московский, Гоголя көчөсүндө, ошол мечитте турсам, ошол жерде тааныштарың барбы, мени алып бар деди. Мени деп, анан мен аны ээрчитип алдым дагы, о Московский, Гоголя көчө да, Гоголя көчөсүнүн чоо үстүндө азыркы мына Фаиза кафеси бар го, ошонун хозяин, ээси Али деген биздин жакшы досубуз. Ошонун үйүнө алып бардым, жакын эле да. Барсам, ал өзү жок экен, бирок апасы бар экен, анан эң кичи иниси бар экен, Акбар деген. Анан бул араб ошого мындай деп даават берип атат: «Биз Арабстан, Меккеден келдик сага зияратка», — дейт, үйүңөчү. Пайгамбарыбыз айткан: кайсы мусулман экинчи мусулманды зияратка барса, Алла Таала бейиштен ошол аралыкчалык хан сарай бриллианттан берет экен. Бейиште бриллианттан, берметтен берет экен бейиште. Ал айтып атат: эгерде сен дагы ошондой бейиште хан сарай, бриллианттан хан сарай кааласаң, биз мына Гоголь мечитине келгенбиз, бизге зияратка кел, дейт. Биз го Меккеден келдик сенин үйүңө, сага дагы эгер сен кааласаң, кел деп. Биз дагы Бишкектен келдик мына сиздерге, эми сиз кааласаңыз, бизге дагы барып коюңуз, иншалла. Салам алейкум, устаз. Устаз, үй топоздун зекетин айтып бересизби? Уйлар мындай: 30 уйга жеткенде, 30 уйга жеткенде анан, иншалла, бир уй зекет бересиз. 30га жетпесе, бербейсиз, макулбу? Топоздуку, аллаху алам, бул эми бул жаныбар мындай да, же жапайы эмес, же тиякта эмес. Эгерде сиз багып карай турган болсоңуз, мынандай: 6 айдан жогору сиз сарайыңызда баксаңыз, анда бербейсиз. 6 айдан жогору тиякта турса. Анда этияттуулук үчүн берип коесуз. А так уйга, уйдун мындайча айтканда породасына топоз кирбейт, топозго кирбейт, туугандар. Жылкыга кандай зекетти этияттуулук үчүн берип коебуз го. Бирөө топоз кармаса, топозу көп, жүздөгөн топозу, этияттуулук үчүн бере берсин, иншалла. Канчасына берип туруш керек болду? 30уна бер топоз. Дамыл, ассаламу алейкум. Азыр медресе курстары ачылып жатат, медреселер ачылып жатат, бирок эч кандай льготалар жок. Ушул жагын карап койсо болобу? Кээ бирлердин балдары көп же аз камсыз болот, проблема жок. Биздин медресе жибергиле, мына, акчасы жок эле окутуп беребиз. Кара каза намаз окуп жатканда үчүнчү, төртүнчү рекетинде Фатиха, зам сүрө кошуп окуса болобу? Жок, кандай фарыз болсо, ошондой эле окулунат, макулбу? Фарыз намаздар үчүнчү, төртүнчү рекетинде, каза намаз, фарыз намаздарда Фатихадан кийин зам сүрө окулбайт, казада дагы зам сүрө окулбайт. Атам каза болгонуна көп болду. Атам көмүлгөн үстүнө бөлөк адамдар бөлөк эле адамдын эстелигин коюп кетиптир. Эмне кылыш керек? Алып салыңыз. Өзү азыр, тем более азыр мамлекет башчыбыз дагы ушуга жарлык чыгарган го. Муфтият деле айтып атат, туугандар, ол көрүстөндү биз шаар кылбайлы. Ошол жака кеткен акчага анан көрө жол салыңыз, суу чыгарыңыз. Ошонун сообу сизге сооп турат. Эстеликти эмне кыласыз сиз? Ал только азапты гана күчөйтүшү мүмкүн, ал рахатты күчөйтпөйт ал. Алла ыраазычылыгы болсун. Мен толук Куранды толук окуп жаттап карымын. Альхамдулилля, устаз. Жашым 24тө, үйлөнсөм туура болобу же Куранды такрар кылсам туурабы? Кандай кылсам туура чечим болот? Бир жыл такрар кылыңыз, 25ке чыкканда үйлөнө бериңиз. Бекемдеңиз. Сурайын дегеним, эгерде бир адам мусулманбы же капырбы, диниме, үй бүлөмө, өзүмдүн жеке жашоомо кийгилишип жаман сүйлөсө, сабыр кылуум керекпи, унчукпай же чара көрүү керекпи? Максат устаз, сизге ыраазы болсун. Жок, карап көрүңүз. Эми смотря кандай, сиздин абийириңизди жала жаап, интернеттен же башка жакта төгүп аткан болсо, актанууга айтышыңыз керек. А өзүңүзгө эле тиешелүү болсо, проблема жок, сабыр кылып койсоңуз жакшы. Биз көп жыл мурда жер сатып алып, бирок документин тууганчылык кылып бүтүрбөй жүрдүк эле. Кийин жердин ээси кайтыш болгондон кийин балдары жерди талашып, документин бербейбиз деп алып коюшту. Бул иш кандай болот? Туугандар, адилеттүү чечиш керек. Кыямат күнү ким зулумдук менен бир карыш жерди алса, жети жер мойнуна илинет деген. Ошон үчүн сиздерде акыңыз болуп, документтин маселесинде эле проблема болуп турган болсо, мына ошо кайтыш болгондун балдары туура түшүнүп, сиздерге өткөрүп бериш керек. Эгерде ошо документке эле таянып туруп, мына деп койбой, эгерде алар билсе, чынында, акыйкатта силердики, анда сиз кичине мунасага келип, ошого мисалы кичине, кандай десем, ортоңуздарда душмандашпай, аз маз да тыйын сураган болсо, тыйынын берип койгула, анан документтештирип алгыла. Убагында силерден дагы ката кетти. Тирүү кезинде документтештирип албайсыңар анан. Кандайдыр уже сиздерден дагы кемчилдик болсо керек. Бирок акыйкат, эгерде силердин точно акысы силердики берилген болсо, анда силерге бериш керек бул. О, туугандар, намаз окуп калды го дейм. А? Убакыт болуп калды го дейм. Мына менен токтотойлу. Таласка куш келипсиз, рахмат. Мен жаңы намаз окуп баштаганда бир кыз менен таанышып, сүйлөшүп калгам. Мен анда сүйлөшүп болбойт экенин билбеген, билбейт элем. Билгенден кийин кайра токтотком. Бирок күндөр өтө берип, кайра сүйлөшүп калдык. Бирок кайра токтотконбуз. Азыр сүйлөшкөн жокпуз. Мен ал кызга мен сени алам деп айтып койгом. Ошол кызды алсам болобу? Эчтеке болбойбу? Экөөбүз аябай эле сүйлөшкөнбүз. Арамдан баштап, не дейт? Жок. Мына эмне дейт? Арамдан баштап алдык дейби? Арамдан баштап алдык. Арамдан баштап алдык, никеге чейин сүйлөшүп, насаатыңызды айтып койсоңуз. Суроом үчүн кечирим сурайм. Алла кечирүүчү зат. Мына азыр ушул күндөн баштап, ушул сааттан баштап токтотуңуз, чыныгы токтотуңуз эми. Анан эгерде ошого көңүлүңүз тарткан болсо, ата энеңизге уялбай эле айтыңыз. Түз айта албасаңыз, байкеңиз бар, тайкеңиз бар, эжеңиз бар, жакындарыңыз бар, ошого айтып эле, анан кийин, иншалла, жуучулук кылып, ага алардын ата энеси менен сүйлөшсүн дагы, машалла, экөөңөр жылдызыңар туш келип аткан болсо, иншалла, баштарын бириктирип, никесин адал жол менен жакшынакай кыйып, күбөлөр менен ак баталарын берсин. Макулбу? Бирок азыртан мындай сүйлөшкөндү эми токтотуңуз. Бул сүйлөшүү барып барып жамандыкка түртүп берет.